УКМК Сирияда Жалал-Абадтык 133 адам жүргөнүн маалымдады. Анын 111-ин эркектер түзөт. Маалыматка караганда көрсөткүч 2015 жылга салыштырганда көп. Мурдагы жылы Сирияга 87 адам барган болсо, былтыр 30%га өскөн. Алардын 13-үнө кылмыш иши козголуп, 17-сине айып тагылган. Жалпы түзмелеп тургандардын саны 46. Бул багытта мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин Жалал-Абад областык боюнча башкарма тарабынан 13 кылмыш иши козголуп, 17 кишиге айып тагылган. 8 киши соттолгон. Анын ичинен 6 киши жалоочулар, 3 киши Сирияга кетүүдөн кайтарылган. Жалпысынан Кыргызстанда диний экстремизмдин 70 очогу бар болуп, 600-гө чукул адам Сирияда. Ал жака жалпы 14 үй бүлө чыгып кеткен. Бул факты боюнча 8 киши соттолгон, анын ичинен 6-оосун жалдоочулар түзөт. Biz keskin türde koyamayız. Biz üçüncü işten alıyoruz. Öbürünün mas olsa öbürünün ötür. Bir geziyen bir paylaşır. Biraz hoşuma derseniz vardı. Mizan bulumun sizden karap çıkışınızlar. Жарандарды каачылыктан кайтаруу максатында бардык муниципалдык ишканаларга коопсуз ордо долбооруна кошулуу тапшырмасы коюлду. Анда өлкөдөн сыртка чыгып кеткен жарандарды каттап, ал жөнүндө толук маалымат камтылат. Мындай коопсуз ордо облустагы Ташкөмүр шаарында гана иштеп жатат. Ал эми калган райондордо ачылган эмес. Коопсуз ордо долбоорун турмушка ашыруу үчүн баштапкы этап катары мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин Жалал-Абад областык башкармаларынын бөлүмдөрү тарабынан райондук мамлекеттик администрация жана шаардык мэрия жетекчилерине катышуулар. Ошондой эле жыйындын соңунда 2017 жылга иш план бекитилди. Анын ичинен эң маанилүүсү катары Жалал-Абад шаардык мэриясына аэропорттун айланасында мыйзамсыз курулуштарды жоюу тапшырмасы коюлду. Шаар аймагында калктын саны көбөйгөн сайын жылдан жылга Аба майданынын айланасында үй салгандар арбыган. Буга тийиштүү чараларды көрүү тапшырмасы берилди. Кылымжан Азамат кызы, Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал-Абад облусу.